Урматтуу кыргызстандыктар, бизде дагы жакшы жаңылык бар. Бүгүн Борбордук шайлоо комиссиясы расмий түрдө биздин талапкерлердин тизмесин Жогорку Кеңештин депутаттыгына катташты. Ушуга байланыштуу өзүмдүн партиялаштарымды жана тарапташтарымды куттуктап кетким келет. Аз убакыт болсо да, 1,5 жылдын ичинде биз көптөгөн иштерди бүтүрдүк. Азыркы учурдан тарта эски партиялар менен күрөшүп, кыргызстандыктардын кызыкчылыгын, элибиздин таламын Жогорку Кеңеште талашабыз. Буга биздин акылман элибиз татыктуу деп эсептейм. Белгилей кетсем, үгүт иштеринин башталышына саналуу гана сааттар калды. Учурдан колдонуп, биздин каршылаштарга ийгилик каалап жана таза күрөшкө чакырып кетет элем. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Урматтоо менен, Ордо саясий партиясынын төрагасы Мирбек Мияров.